Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүн апта күнгө жекшемби. Биз Оштогу авторынокто турабыз. Кечээки эле сиздер сураган газелдерди көрсөтөйүк дедик. Ушул газелден баштай берейикчи. Жылы 2001, 8,4 объем, 8,9 расход дейт. 200 000 сом суралыптыр. 0555 менен 11 53 71 номеруна чалсаңыздар болот. Ош регионуна катталыптыр. Чириген жерлери бар экен, дөңгөлөктөрү жакшы, будка. Будка экен, будкасы таза. Көрдүңүздөрбү, будкасы таза. Каналга катталып, подписка басып, кийинки видеолорду күтүп туруңуздар. Жакшы жакшы гана видеолорду киргизебиз. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Обмен варианттар барбы, ака? Эмне бар? Жок, энди элге да кандай машинага алмаштырат, варианттар барбы? Эмеге алмаштырам, Матизге алмаштырам. Матизге, а? Жакшы, ака. Матизге алмашуу жолдору бар экен. Биз кийинки газелдерге өтө берсек. Жылы 2004, 2,5 объем, 10-12 расход дейт. 74 менен 11 05 50 номеруна чалсаңыздар болот. Атайын фарлары башкача экен, өзгөчө. Көрдүңүздөрбү? Ош регионуна катталган экен. Газелдер базарга аз чыгып атат. Баасы жок болсо да тартып кое берейин. Өзүңүздөр чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Запаска баллондору бар экен. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, бортовой. Бортовой газель. Чириген жерлери бар экен. Чалып байланыш сурап көрсөңүздөр болот. Дагы бир газель грузопассажирный экен. Орус номерунда. Жылы 2004, дизель экен, 2,5 объем, мотор коробка Муссо дейт. Цена 320 000 сом дейт. 0777 80 94 06 номеруна чалсаңыздар болот. Абалы көрүп тургандай эле орто абалда экен. Көрдүңүздөрбү? Дагы бир газель. Башка газелдерге караганда бул дөңгөлөгү чоң-чоң экен. Баасына 650 000 сом суралыптыр. 0559 менен 10 10 67 номеруна чалсаңыздар болот. Объем 4 экен. Жылы 2006. Алдай дейт го. Фарлар да таза, бийиктиги бийик экен. Жалал Абадский номерунда экен. Достар, самосвал. Самосвал, газель экен. Дөңгөлөктөрүн карасаңыздар, гиганттык менен өтө бирдей эле экен. Гиганттык менен барабар экен. Жакшы. Достар, машина таза экен. Жакшы абалда. Достар, эсиге чалып байланышып көрсөңүздөр болот калган.